Дача Суу деп аталган айыл Манас эл аралык аэропортунан 1 чакырым алыстыкта жайгашкан. Норма боюнча аэропорттун тегерегинде 3 чакырым аралык санитардык аймак болуш керек. Бул учактар конуучу тилкеге батпай калганда авариялык конууга мүмкүнчүлүк берет. Бул тууралуу жарандык авиация агенттигинин мурдагы жетекчиси Эрмек Өмүрәлиев азаттыкка билдирди. Не понимает всю серьёзность ситуации и элибиз бул нерсеге олуттуу мамиле кылышпайт. Жер алыш үчүн министр, депутат тааныш билиштерди салышат. Биз аларга эрежеге ылайык, мыйзамга ылайык санитардык аймакка үй салууга болбойт деп жооп Бирок Оштун, Баткендин, Караколдун жана башка аэропорттордун көпчүлүгү эле калктуу аймактарга жанаша жайгашкан. Бизде гана эмес, аэропорту шаардын жанында жайгашкан өлкөлөр да бар. Мисалы, Тажикстандын борбору Душанбенин аэропорту. Потому что многие граждане говорят, ну вот там в таком-то городе там. Кээбирөөлөр тиги шаарда же бул шаарда аэропорттор үйлөрдүн жанында эле турат го деп айтышат. Бирок бүгүнкү күндөгү кырсык эмнеге санитардык аймак керек экендигин көрсөттү го. К сожалению, горький опыт сегодняшнего дня. Дача суу айылына туруктуу жашоого уруксат жок. Жайдын күнү гана барып жер жемиштерин айдап эс алууга болот. Бул тууралуу биринчи вице-премьер-министр билдирди. Жок, бул өзү дачалык тилке бул убактылуу берилген ар кандай жанагыдай айыл чарба продукциясын өстүрүп алсын деген гана маани менен берилген. Бул кызыл китептери жок. Кызыл китептери жок. Мухаммедкалы Абылгазыевдин бул сөзүн саламаттык сактоо министринин орун басары тастыктап, ал жер башкы планда жок деди. Данный село относится новый жилмассив. Бул жаңы конуш экен. Стратегиялык объекттердин катарына кирген Манас аэропортунун санитардык аймагына 15 жыл мурда түшкөн. Ал жердеги 423 жер тилкесинде миңге чукул адам жашайт. Бул жаңы конуш калктуу жай катары катталган эмес жана башкы планда жок. Жилой и не входил генплан. Министрлер мындай маалымат тараткандан кийин социалдык тармактарда ар түрдүү пикирлер айтыла баштады. Айрымдар мыйзамсыз жерге үй салган деп кырсыктан каза болгондорду айыптаганга чейин барышты. Бирок мамлекеттик каттоо кызматынын Сокулук райондук жерге жайгаштыруу жана кыймылсыз мүлктөрдү каттоо башкармалыгынын башчысы айрым үйлөрдүн документтери жок болушу мүмкүн, бирок жалпы дача мыйзамдуу эле курулганын айтат. Ал жерде суусу да бар, электричествосу бар, бүт бары бар, жолдору бар көргөзүлгөн. Баягы садоводский товарищество общество кышкысын кээ бирөө жашаган, кээ бирөө жашаган эмес. Но азыркы учурда көп эле дачаларда кышкысын жашашат. Аны ага эч кандай эч жерде запрет жок болуш керек, кышында жашаганга болбойт деген. Учурда мамлекеттик каттоо кызматы кырсыктан жабыркаган жана түбү орду менен урап калган үйлөрдүн архивдеги документтерин такташууда. Ага жараша кимге канча компенсация төлөнөрү аныкталат. Кырсыктан көз жумгандардын көпчүлүгү дачадагы үйлөрдү ижарага алып жашашкан. Аларга кандай компенсация төлөнөт деген маселе бар. Анткени үйлөрдүн ээлери компенсация алып, батирде жашагандарга эч нерсе төлөнбөй калышы мүмкүн деген кабатыр ойлор бар. Болот Абдыжапаров, Ренат Элеманов, сентябрь.